Бүгүн 23 мартта саат 18:00 карата өлкө аймагындагы кырдаал боюнча маалымат берилип, дагы 2 жарандан коронавирус аныкталганы маалым болду. Бул тууралуу маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Алар Ош облусунун Ноокат районунун тургундары. Жабырлануучулар 1960 жылы туулган аял жана эркек кишилер. Алар кичи ажылык зыяратынан 13 мартта келишкен. Бүгүн 23 март күнү эртең менен биз Кыргыз Республикасында 14 тастыкталган COVID коронавирустук инфекциясы бар деп билдиргенбиз. Ал эми азыр 23 март күнү мына саат 16:00 дагы 2 учур тастыкталды. Ошон менен Кыргыз Республикасында бүгүнкү күндө 23 мартта 16 тастыкталган COVID 2019 учур катталды деп Саламаттык сактоо министрлиги билдирип жатабыз. Бул 2 жаран Ноокат районунун жарандары, аял жана эркек жарандары. Булар дагы инфекциялык бөлүмгө госпитализацияланды. Бардык керектүү иш-аракеттердин баары инфекциянын очогунда жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары бул 2 жарандын контактта болгон адамдар, жарандардын баарын изилдөө иш-чаралары мындан ары улантылууда. Онлайн жыйында саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова Нарын облусунда коронавирус катталган учур болбогонун төмөнкүчө билдирип өттү. Нарын облусунда Нарын облусунда эми азыр тастыкталган учурлар катталган жок. Ошол жакта атайын ошол жерде баягы даватка келген граждандар, жарандар бар экен, ошолор обсервацияга алынган. Алардын лабораториялык изилдөөлөрү дагы биринчи лабораториялык изилдөөлөрү алынган. Биринчи лабораториялык изилдөөлөрү тастыкталган эмес. Андан сырткары 11-12 күндө дагы бир жолу лабораториялык изилдөөлөр алынат. Бүгүн 23 мартта эртең мененки саат 9:00 коронавирус боюнча өкмөттүн интернеттеги расмий канал аркылуу түз эфир өтүп, анда саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова онлайн маалымат жыйын берген. Маалыматка ылайык, коронавирус жуктурган бир жаран жандандыруу бөлүмүнө жаткырылганы анык болгон. Жалал Абад облусунда дарыланып жаткан 2 адамдын абалы орточо оор деп аныкталып, 1949 жылкы эркек бейтап жандандыруу бөлүмүнө которулду. Ал эми калган 12 бейтаптын абалы канааттандырарлык. Булар менен карым катнашта болгон 2628 адам табылып, үй карантинине алынды деп билдирген. Ал маалымат берип жатып, учурда Кыргыз өлкөсүндө 16 адам коронавирус менен жабыркап жатат. Мындан тышкары Пакистанда дагы бир кыргыз жаранынан коронавирус аныкталган. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.